Кудайдын чакырыгы. 1-апрель. Бүгүн биз сизди Кудай менен үзгүлтүксүз байланышта болууга чакырабыз. Ар бир күндү кандай болсо, ошол бойдон кабыл алыңыз. Бирок күнүмдүк жашоонун ичинде Кудайды көрө билиңиз. Кудайга жашооңуздун ар бир тармагын тапшырсаңыз, сезимдериңизди да кошо тапшырсаңыз жакшы. Эсиңизде болсо экен, сиздин максатыңыз баардыгын көзөмөлдөө, айланаңыздагылардын баарын өзгөртүү эмес. Болгону Кудай менен байланышты жоготпоо. Оюңузда же жазуу түрүндө тизип алган тизмеңиздин баарын аткарып жетишпегениңизге капа болбоңуз. Ыйык Рух сизди жетектесин. Туура чечимдерди чыгарып, кубаныч менен күндү аякташыңызга тилектешпиз. Күндүн ийгиликтүү аякташы баардыгын кылып жетишүү эмес. Ийгилик бул күнү бою Кудай менен байланышта боло алганыңыз. Бүт жүрөгүң менен Теңирден үмүттөн. Баардык жолдоруңда Кудайды таанып бил.